Бүгүн баягы кызылкумга барып түшүп келебиз да, жакшы болот. «Альянс плюс Юг» холдинг курулуш компаниясынын ачылгандыгына 4 ай болду. Тагыраак айтканда, 2017-жылдын август айында өз ишмердүүлүгүн расмий баштап, көп кабаттуу үй курууга киришкен. Компаниянын башчысы Эмилбек Жусупов азыркы учурда Кыргызстандын түштүк аймагында көп кабаттуу үйлөрдү куруп, жакынкы жылдары курулуш тармагын өнүктүрүп, чоң шаарча куруу планы бар. Азыр ал «Эмаком» курулуш компаниясында жетектеп, асман тиреген бийик көп кабаттуу үйлөрдү куруу алдында. Азыркы биздин дагы пландарыбыз бар. Мисалы үчүн, не только бул биздин Кыргызстандын инвестициясынан эмес, чет өлкөдөн да жакшы инвесторлор табып, бул Ош шаарына эле эмес, бүткүл Кыргызстанга бир жакшы жакшы идеялар менен жакшы мына көп кабаттуу үйлөрдү кургандарды пландаштырабыз буюрса. Азыркы учурда ар кандай маалыматтар келип түшүп атат. «Альянс Курулуш» деген Бишкекте дагы компания бар. Биздики «Альянс Курулуш Юг», биздики Бишкек менен эч кандай бири бириге тиешеси жок. Компания азыркы учурда Ош шаарынын Манас Ата аймактык кеңешине 10 кабаттан турган көп кабаттуу үй куруп жатат. Анын архитектуралык пландоосу, көрүнүшү кооз. Сиздер кадрдан көрүп жаткан имарат — 10 кабаттуу үйдүн негизги долбоору. Учурда курулуш жаңы башталган. Үйдө заман талабына ылайыкталган баардык шарттар каралган. Анда видео коопсуздук системасы, жылуулук, газ системасы, лифт, балдар аянтчасы, унаа токтоочу жайы жана башка шарты болот. Биз жаңы куруп аткан көп кабаттуу үйдө заманбап лифттер бар. Бул дегени чип менен кирип, чип менен чыгуу. Анан айланасы тосулат, бул шлагбаум коюлат. Шлагбаум паспорт аркылуу киресиңер. Балдар аянтчасы, Дисней балдар аянтчасы бар, беш камералуу терезелер коюлуп атат. Көп кабаттуу үй 8 баллдык жер титирөөгө туруштук берээрин курулуш компаниясынын өкүлдөрү билдирет. Сапаты жагынан мыкты салынып жаткан үйдүн курулушу толук бүтө элек болсо да, аны алуучу кардарлар көп. Алар үйдүн курулушун көзөмөлдөп, шарты туура келгендиктен, «Альянс плюс Юг» холдинг курулуш компаниясын тандады. Азыр мен үч бөлмөлүү квартира сатып алганы келдим. Жеңилдиктери бар экен. Ошол мага биринчи төлөмү ошол ценанын 30% төлөө, андан кийинкиси ошол 18 айга пайыздык ченемдери жок төлөө болот. Ошол жагы мага жакты. Компаниядан үй алыш үчүн алгач 30% акы төлөп, каалаган батирин алса болот. Ошондой эле адамдарга тиешелүү болгон баардык мүлктөргө алмашуу мүмкүнчүлүгү бар. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жеңилдиктер каралгандыгын компания өкүлдөрү билдирди. «Альянс Юг» курулуш компаниясы куруп жаткан үй бизге абдан жакты, анткени заманбап, мен ойлогон шарттын баардыгы бар. Менин жана менин үй бүлөмө, менин балдарыма ар тараптан туура келди. Ош шаарындагы «Альянс плюс Юг» холдинг курулуш компаниясы Абсамат Масалиев көчөсүндөгү 25-А дарегинде жайланышкан. Баардык суроолор боюнча аталган дарекке барып билсеңиздер болот.